Амир Темур. Амир Темурдун толук аты Темур ибн Тарагай Бахадыр. Амир Темур шахмат оюнунун берилген фанаты болгон. Ал дүйнө тарыхындагы эң кудуреттүү жана ири империялардан бирин негиздеген. Амир Темур өзү катышкан салгылашуулардын эч биринде жеңилбеген. Амир Темурдун жаратмандык ишмердүүлүгү да мактоого арзырлык. Ак сарайдын кириш аркасындагы «Эгерде биздин кудуретибизге шектенсеңиз, курган имараттарыбызга караңыз» деп жаздырган сөздөрү буга далил. Амир Темур 27 мамлекеттин аймагын багындырууга жетишкен. 20 жыл бою осмон түрк султандары ээлей албаган Измир чебин 2 аптанын ичинде багындырган. Амир Темурдун өмүрүндөгү эң чоң жортуулу Иран сапарында болуп, 7 жылга созулган. Азыркы учурда Амир Темурга таандык болгон белгилүү рубин ташы Лондондо, анын кылычы болсо Тегеран музейинде сакталат. 1996-жылы борбор шаарыбызда Темурийлер тарыхы мамлекеттик музейи ачылган. Ошондой эле Ташкент, Самарканд, Шахрисабз шаарларында улуу кол башчынын айкелдери тургузулган.